17 номерде Комета аттуу жорго Элиев Элчибектики, Саяпкер Элиев Алтынбек Караколдон келди. 8 номерде Геракл Лок Эси Ашымов Жодатбек, Саяпкер Өмүрбек уулу Кутман Том районунун Карако айынан келди. Жана 9 номердеги жорго Флагман деп аталат. Бул Жакупбек ата жылкы чарбасынан Саяпкер Жайлообек Чубактыкы Чолпон ата Жалалабадтан келди. Жалалабадтан ушундай жорголор, бул жорголордун федерациясы бар, өзүңүздөр билесиздер. Жорголор өзгөчө бааланып келет, өзгөчө федерация болуп сүйлөп келет. Бүгүнкү күндө федерациянын президенти, өзгөлүү коомдук, мамлекеттик ишмер, белгилүү юрист, адвокат Хасанов Канат деген жигитибиз мына ушул жоргону чаба турган чабандестердин дагы бирдей формада болсун деп, баштарында ак калпак болсун деп өзгөчө көңүл болуп турганы көрүнүп турат. Азыр эми болсо жорголорду ойлосок, ушул 9 жоргонун бир аздан кийин кандай, ким, кайсы учурга кандай байгелүү орунга ээ болуп көрөбүз. Көлдүн фонуна карап тургулачы. Көл ар жактагы көл, бир жактагы жорголордун кылкылдап кетип баратканын карагылачы. 9 жоргонун ай керемет. Жомок. Бай. Жоргонун бардыгы эле жылкылар жорго жүрүшүн салышпайт. Неге де саяпкерликте керек, баары саяпкерлер ушул учурда ушуга жеткиргени бизди кубандырып турат. 9 жорго кайсы экенин көрдүңөр. Томдо жорголорго көңүл бөлүнүп келген, Бактуудулоноту да канчалаган жылдардан бери жорголорду таптап келишкен. Жана Каракол шаарынан 3 жорго келди. Томдо 3 келди. Жана Жалалабадтан 9 номердеги Флагман аттуу жорго, атасы Толдарк Стрэнджер, энеси Самперо Аронбау. Булар ушул ата тели менен толук айтылып турат. Жаштары сөз түрдө каралат. Булар 3 жаштарлар, бүт баары өмү дагы сөз түрдө бияка жазылат протоколго. Ошон үчүн азыр тынч убакта кошумча айтып аткан убагым. Эми биз билбейбиз, бирок жорголор боюнча атайын саяпкерлер, жорголор боюнча кызыгып жүргөн адамдар көп бизде. Ошолор ушул мен айтып аткан Айла, Алга, Плевбой, Вирджиния, Датка ушул жорголордун атасы ким экен, энеси ким экен, түпкү тегинен бери жакшы билишет. Себеби жорголор ушундай тукумулап кете берет да. Мына астыбыздан болсо биринчи айланмада келаткан бышты жорголор 3 айланма болот. 3 айланма бул 5400 метрге жорголошот. Жорголор 5400 метр. Биринчи айланма, экинчи айланма кетти. Біздің арабызда чет жерден келген, Россиядан келген көрішілерді қызығы отырған көріп қалып, сықты дей салып жүргендер. Ошон үчүн кичине кээ бир нерселерди азыр орусча айтып коюнга аракет кылайын. Когда речь идет об иноходцах,
Вот наше воображение часто рисуется сказочные животные, правильно? Наделенные уникальными способностями. Скакуны и иноходцы — это вполне реальные существа, которыми мы можем любоваться в жизни. Ну, лошадь может бежать по-разному. Каждый вид бега этого животного называется алюр. Общее название — это алюр. Однако есть и четвертый вид алюра. Он называется инохарь. Инохарь. Бізден жорғалар узушыларда. В самом названии кроется его отличие от обычного бега. Кони иноходцы ценились все времена за свой необычный, красивый стиль бега. Стиль бега очень красивый. Так бегать могут далеко не все, конечно, иноходцы при беге покачивают всадника, отсутствует привычной треск в седле. Поэтому алюр считается самым удобным для быстрой верховой езды. Но таких лошадей довольно мало. Иноходцам проще всего бежать в прямом направлении. Резкие повороты для них не очень удобны. Здесь наша поле очень удобно, конечно. Иноходец в течение дня, не уставая, может пройти 120 километров. Акыркы круг. Чавандастар, акыркы кругка кеттиңер. Акыркы кругка. Ошону эске алып коелат. Булар 120 километрге чейин жакшы жорголор. Тынбай чуркаялар. Элестетип көргөн 120 километрде уш жерден каш жерге чейин барса болот. Жерден балыкчыга чейин эгерде 80 километр болсо, значит эсептеп көргүлө. Дагы канча жүрүш керек? 120 километр. Анан дагы Кызыл Көпүрөгө чейин барып калат. Анан буларды дагы жорголорду изилдегендер эсептеп көрүшкөн. Булардын чуркоосу 1 секундада 3 метрди, bir degende 3 metrede ötüp geçer. Kanalda tamam mı? Bir degende 3 metrede ötüp geçer. За секунду они могут пройти 3 метра. Вот мына ушул тездиги жорголор чайпалбай өткөн тездиги бул өзгөчө болуп турат. Ошон үчүн жорголор дайыма бааланып келген, баркталып келген. Жорголор үчүн канча талаштар болгон тарыхта, жорголор үчүн эмнелерден чабыштар болуп кеткен учурлар болгон. Жорголордун баасы, негизи эле баасы жок болгон өзгөчө жорголор. Миңдеген жылдардан бери кыргыз өзгөчө баалап келген жорго салыш өзгөчө. Азыр ушу жорго салышты көрүп атабыз. 3 айлапка буюрса азыр кайсы жорго келет? Gülüktör, Kanı Ökbey'e айтып атат, gülüktör saatine 72 kilometre çukayalap deydi, saatine. Gülüktör. Жорголор 65 kilometre saatine. O aralık mında karsan köpten emez. Gülüktör 75 bolsa, Жорголор жүрүшү менен эле 65 kilometre saatine жүрүп коюп атат. Buna Mongay Jorgo salış menен 65 kilometrede elestетип көргүлө, тынбай чуркап баратканы. Ошон үчүн баалуулугу жорголордун ушунда болуп атат. Урматтуу сүрөөлчүлөр, мына силер тааныган, силер билген саяккерлердин жорголору, ээлери жөнүндө айттым, каш жерден келгенин айттым, Тоңдон, Аксайдан, Бактуудон, Камарбалдон, Тоңдон, жана Тоңмушудан, Жаңылбактан келди. Астыбызга келатат, алдыбызга чыгып келатат, сөйлөп чыгып келатканы бар. Сүрөөлчүлөр, Gülüktörдү жорголор. Hemen baş ötüp etti var. Biz ayta almayız. Biz öz görgönümüzdü ayta atабыз, бирок bu yakta karap turgan tanыстар var.
аларга так тушунан туруп карап атышат. Ошон үчүн алар калыстардын жыйынтыгы кандай чыгат? Ошол менен буюрса сиздерге биз айтып беребиз. Мына эң акырында келаткан бул 4-чү номердеги жорго болуп калды. Жок, дагы аттарлар бар экен. Аттарлар дагы 1-2-3 дагы 3 жорго артта келаткан. Негизи мыкты болду. Өзгөчө болду. Алдыга кандай өттү? Азыр эми тактап туруп буюрса сиздерге жарыя кылабыз. Кайсы жорго кайсы орунду алды? Жалпы жорголор жөнүндө сиздерге маалымат бердик. Жорголор жөнүндө түшүнүк бердик. Барганда эмесе аркамак ээлери дайым болсоңуздар сыйлоо аземин көздөй келип бериңиздер.